Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналистов. Акыйкат! Акыйкат орносун! Орносун! Акыйкат орносун! Орносун! Эл кордолбосун! Кордолбосун! Эл кордолбосун! Кордолбосун! Эл кордолбосун! Кордолбосун! Кечээ бүгүнкү кайрылууларыңыз, маектериңиз Сооронбай Жээнбековдун риторикасына окшошту. Алмаз Атамбаевдин риторикасына окшошту. Ал жолдон кайтыңыз. Биз талап кылабыз. Коррупционер камалсын! Камалсын! Коррупционер камалсын! Камалсын! Ууру түрмөгө! Түрмөгө! Ууру түрмөгө! Эл ырыскысы кайтсын! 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 Эл ырыскысы кайтсын! Эл ырыскысы кайтсын! Эл бийлиги! Эл бийлиги! Эл бийлиги! Эл бийлиги! Себебинен кайра биз элдин кордошуна каршы чыкканбыз. Андай чынжырдын баарын үзүшүбүз керек деп чыкканбыз. Тилекке каршы, ал чынжыр үзүлө элек дагы деле, ал иштеп атат. Анын баардыгын жоюш керек. Бизге результат. Эй, антпе дейм, эй. Сасык деп эмес агай. Жок. Ким сасык, эй? Суроо колу бир эки. Я, ким сасык бергенсең, эй? Жок, буларды деген, мисалы үчүн, Мен сасык деп билет. Жок. Эй, уккорго коргон эмне болот мени? Көрүп атасыңарбы? Сасык деп мен, я. Бергенбер, эй. Ким провокатор? Узу да провокатор, жамдон. Садыр да камчы дагы нахуй, блядь, жок. Кана нахуй Садыр. Жок, Садыр менен камчы кана экен? Эй, мына элдин баары топтолгон маселеси менен келди да. Бир райымдын артынан келген жок. Бирөөнүн үйү жок. Бирөө пенсиясы жетпейт. Бирөөнүн пособиясы жетпей ала албай атат. Бирөө үйү жок. Өзүңүз тааныштырып кетиңиз да. Оразбай Жамалбек Осмонович. Талас областынан болом. 5 октябрь, 9 октябрь тарта Алла правительствонун эшигин тыттым. Резиденцияга эки ирет бардым. Акунбай Белинканы тосуп чыктым. Эй, токто, эл кыйналып кетти. Алла баннердерлерди илбей, көчөдөгү карапайым элдерди кара, бир асмандан түш дедим Садыр Жапаровго. Токтобойт, кирбейт, жолукпайт. Реформа кылам, кана реформа? Хотя бы жөнөкөй эле автобустун проездин бекет кылып кой. Чакырып алып, эгерде менден кетсеңер, мен силерди антип берем, бунтип берем. Мен эң күчтүүмүн, мен эң кыйынмын. Кыргызстан меники деп. Эртеңки күндөн баштап мени бүт пиар агентстволор жамандап баштайт. Бунун пиар агенттери интернеттен андай деген, мунун көп адамдары бар. Бул киши Кыргызстандан али айткандын ондон бир бөлүгүн айта албады али. Адам көп алып чыгып кеткен бул киши. Бир күндө 20-30, жок дегенде 20, көбүндө 50-60 машина транзит сигарет эле Белоруссиядан ар бир машинаны 150 миңден жапканда 7 миллион доллар бир күндө табат. Мен эмне өзүм айтам, Достукта иштеп жүргөндө айына 500 000 долларга чейин алып келет элем айткан адамдарынан. Ошодон 20 000 доллар берип коет, ошо 10 бала бөлүп алгыла деп, калганы бунуку. Журналисттерди этибарга албай, мамлекеттик машина буга чейин кандай коррупционерлерди коргоп келсе, азыр деле ошондой кылып атат. Мына ушунун өзү басым деп эсептейбиз. Жок, машина. На остановку выйдите. Могу эмеден эле светофордон эле чыгып кеттим. Болбойт. Ача бериңизчи, мен өтүп кеттим, уктап калыптырмын, эме телефонум өтүп калыптыр, ача бериңиз. Камера бар эже. Ой, ача бериңизчи эми, специально кылып атасыз сиз азырчы. Жок, штраф келет. Кандай экен эми? Специально делает, где попало, останавливает. Эми бияктан эми останавливать эткен күттүк, эми чыгарып койсоң болот да, эчтеке болбойт. Жок, остановканы токтойбуз. Мен сени көрсөтөм, мен сени жумушуңан алдырсам. Ой, пожалуйста, аренда как раз кетейин деп турдум эле. Көптү көрсүздөр, вообще акмактарсыңар. Силерди алып автобустар деле коюш керек болуп калды. Автобустар койсо жакшы болот. Ооба, кыйратасың. Жакшылык көрбөй акмак. Если мы тебя поднимем, ты скажешь, кто был второй? А? Приподнять можно. Голову просто приподнять. Ну, вот на эту корзинку поставить. Кайра мен чай ичип эле бир кружка кофе ичтим, мына могу жерден бир мусулман таап атай жолуксам экен деп. Өзүңүз көрбөдүңүзбү? Биз чыгып менен өзүңүз көрдүңүз, өзүңүз менен сүйлөшүптүр, өзүңүз менен келип алып кетсе деп туурабы? Өзүңүз көрдүңүз. Биз мисалы аны салып берген жокпуз, өзүңүз чогуу алып келиптир. Кылмыш ишин түшүндүрүптүр силерге, биз да эмне кылайбыз мисалычы. Анан эртең менен барып туруп кое беребиз деп мен сүйлөштүм азырчы. Тиги жетекчилер менен сүйлөшсөм, эртең менен кое берет экен деди. Сизге деле, биз деле боорубузга барып, жантан бир айтып атпайбызбы, балдарыңызга бара бериңиз депчи. Кылмыш иши болсо эми баары бир териштириш керек. Сен келе бериптин да. Кылмыш иши болсо баары териштириш керек да, баары териштирип чечилет да. Андай эле чоң урушат. Ошо мейлиңиз, эртең келип калар эми.